Мен былтыр ушул курултайда, дал ушул залда, дал ушул трибунада сиздерге сөз бергенбиз. Баш мыйзамыбызга ылайык биздин кийинки курултайыбыз парламент тарабынан кабыл алынган конституциялык мыйзамга ылайыктуу өткөрүлөт деп айтканбыз. Мына биз ошол милдетибизди дагы, сөзүбүздү дагы, убадабызды аткарып, үстүбүздөгү жылдын июнь айында курултай боюнча конституциялык мыйзамды кабыл алдык. Ошонун негизинде бүгүнкү курултай баш мыйзамдын негизинде, конституциялык мыйзамдын негизинде өтүп жатат. Мен бул ийгилигибиз менен баарыңыздарды куттуктагым келет.